Кудай сактасын, күнөөдөн сактанбай, арам иштерди кыла берип, зулумдукту кыла берип, Алланы эстебей, ошентип анан кийин бунун өмүрү түгөнүп, өлүм келип кала турган болсо, анда чатак, анда ташбоор периштелер түшөт экен, ырайымсыз азап периштелер түшөт. Жөн чыгарбайт экен да рухтучу, айтат экен да: «Эй, сасык рух, — дейт, — чыккын!» Ал да жөн чыкпайт экен. Эки түрлүү бар да адамдын жанычы: момун, таза, руханиятына, таквага мээнет кылгандыкы. Анын хадисте келет, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: чаначтын оозун чечип, суу чыгарып бергенде кандай жеңил чыгат, жумшак чыгат да. Момундун руху денеден жумшак чыгат дейт. Ал эми фасык, кафырдын руху, ал чыкканы чатак дейт. Ал кандай десе, балыктын кабыргасын көргөнсүз да, моундай болгон темир боло турган болсо, тескерисинен сууга салып койгон жүндү берки жагына тартсаң, чыгасызбы? Чыгара албайсыз. Ошон үчүн кээ бирде айтат, анау бир өлүм болот экен кумурска чаккандай, бир өлүм болот экен тирүү эчкинин терисин сыйрыгандай.